Буга чейин абак жайгашкан жерди азыр заңгырата курулган имараттар басты. Миңдеген адам турак жайлуу болууда. Бул ирет 500гө жакын жаран мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу үйлүү болушту. 3 ай мурда эле дал ушул жерден «Мурас» турак жай комплексинин 510 батиринин ачкычы тапшырылган. Бүгүнкү иш чарага президент Садыр Жапаров катышып, мамлекеттин алдыга койгон максаттары тууралуу учкай токтолду. «Менин үйүм» программасы узак мөөнөттүү, жеткиликтүү жана туруктуу шарттар менен ипотекалык каржылоону камсыз кылуудабыз. Албетте, бул иш аракеттер карапайым муктаж жарандарыбыз үчүн өз үйүнө ээ болууга уникалдуу мүмкүнчүлүк болду десек болот. Ардактуу мекендештер, биз мындан ары да турак жай саясатын ишенимдүү улантып, бардык жарандарыбызды жеткиликтүү жана сапаттуу турак жай менен камсыздоого болгон аракетибизди күчөтө беребиз. Бул короодо үйлүү болгондордун салтанаты дагы көпкө созулат. Анткени 9 гектарга жакын аянтка жалпы 39 блоктон турган 4754 батир курулууда. Азыр анын төрттөн бири бүтүп, пайдаланууга берилди. Иш чаранын соңунда мамлекет башчы адаттагыдай үйлөрдү кыдырып, батирлердин сапаты, жашоочулардын шарты, ал абалы менен таанышты. Ипотеканы төлөөдөн кыйналбайбы, алган маянасы канча жана кандай шартта үй алды деген өңдүү эң жөнөкөй суроолор президентти кызыктырды. Мугалим, канча аласыз зарплатаңыз? Зарплата 15 000 тегереги, саатка жараша да. Саатка жараша. А ошо 15 000 эле аласызбы зарплата? Меники, ооба. Жетеби? Анан жарымын бияка төлөсөңүз, жарымы жашоого. Жолдошум да иштейт да. Жумушка. А, жолдошуңуз барбы? Жолдошу бар. Каякта иштейсиз? Мен өзүм персональный ассистентмин. Кызымдын образы боюнча, социальный категория боюнча ошо. Канча болду эле турганыңыз очередке, кезекте? Кезекте 2023 тургам. 23 тургансыз. 23 турдум ошо, анан буюрса. Алдын ала төлөмү жок алдыңыз, э? Алдын ала, алдын ала төлөмү жок, 4% менен. Канча комнат бул? Бир комнатный. Бир комнат, жакшы. Канча төлөйт экенсиз айына? Анын пока сүйлөшүп, мындай документально кыла элекпиз договор. 8700. Айына ошондой төлөйт, э? 8700. Сиз апасыз го дейм, э? Ооба, атасы, апасы болуп келгенбиз. Ассалому алейкум, куш болсун коңшу. Рахмат, рахмат. Кызыңыз да экен да? Ооба, менин кызым ортончу. Орточа кызы менен ушу алып атат. Рахмат, отургула. Отурдук. Өзүңүздөргө чоң ийгилик, элибиз ынтымактуу болсун. Иштериңиздин ийгиликтерин көрүп атабыз. Рахмат. Тынчтык эле болуп турса. Тынчтык болсун. Тынчтык эле болуп турса, стабилдүү эле болуп турса, ийгиликтер боло берет. Ийгиликтер улам улам жакшы. Көптөн бери. Оолеке ак үй болгондо өзүбүз да кубанып турабыз. Мурда кайда жүрчү элеңиз? Квартиралаппы? Квартирада жашачубуз. Бишкекте? Бишкекте эле. Канча төлөчү элеңер квартирага? Квартирага 15 000 плюс эмелер менен төлөчүбүз. Кызым экөөбүз бир комнатадан турчубуз. 15 000 аяка төлөсөңөр, эми бияка сегиз Эми эле миң бияка. Зато өзүңөрдүн квартира. Ооба. Жарым. Ошо сизге чоң рахмат, аябай кубанычтабыз. Мамлекет социалдык чөйрөнү өнүктүрүүгө, анын ичинде элди жеткиликтүү жана сапаттуу үйлөр менен камсыз кылууга өзгөчө көңүл бурууда.